100-үнчү Жакшылыктын кызы экен. Турмакан. Ошол экен. Ошого жалпы сүйлөп коюңуз, тартып койсун туугандар. Эме болду эле, башын айтып коеюн. Эме, ооба. Баягы 2 жыл мурун атам ооруп атканда, жакшылыкка ниет кылып, ата, 100-үнчү небереңизде 100 000 приз бар дедим эле. Ошо 2 жылдан кийин ошондо 78би, канча эле, 2 жылда 100дөн ашып кетти азырчы, кудай кааласа. Эми азыр ошо 100гө бул жерден ошо уруксат берсеңиздер, ошондо айттым эле да. Жарымын атама берем, 50 000ин, жарымын ана туулган небереге беребиз. Эми, туугандар, эми будан кийинкиси эми 200гө 200 000 болот. Эми кандай? 104кө да барбы? Эде ол. Не деп? 50 000 сом акча чөнтөккө түштү, дуа катуу чыгат. Амин. Амин. Алланын кулагы сүйүнсүн. Манеке 100-үнчү небере 102-нчи болуптур. Алла Таалам өмүр берсе, 200-үсүн көрсүн. Мынеке Алланын бул жакшылыгы өзүңөн агарып көбөй дегендин мааниси ушу, туугандар. Мына акам бактылуу киши экен. Байбичеси экөө эри шаркак, ушу 100-үнчү небересинин жүзүн көрүп сүйүш деген бул ар бир эле пенденин пешенесине жазылбайт. Алла Тааланын сүйгөн пенделери экенсиңер, ошол сүйгөн пенделери болуп туруп, алган балдар кыздарыңын баардыгын чайын ичип дагы 100гө чыга берип. Эми неберелер, ошол ата менен эненин атын булгабай, кыргыздын намызын коргогон, эргешиктердин намызын коргогон уул кыздардан болуп, элге, журтка, эне атаңарга, туугандарга кызмат кылган кыз балдардан болгула. Ошой болуп, батырдын атын алыстан ук, жанына келсе бир киши дейт. Аллага шүгүр болуп, тектүү жердин баласысың. Аллага шүгүр, эми өмүрүңө Кудайым барака берсин, тапканыңа барака берсин, Алла Таалам ден соолук берсин, эң негизгиси ыйманыңды ышык кылсын. Ыйманың менен ырыскың көп болсун, адалдан болсун, дайыма элге, журтка мээнет кылып, кызмат кылып, алкышын алып жүрө бергин өзүң. Көбүңүз да сиздер болуңуздар. Өмүрүңөр узун болот, Алланын убадасы. Тууганчылыкты бекен кармасаңар. Бу дүйнөдөн ит деле өтөт, бит деле өтөт. Бирок биз адам болуп, тууган болуп, ыйманыбыз менен, ынтымакчылыгыбыз менен, анан кийин Аллага жаккан, туугандарга жаккан пенделерден болуп өтөлү, балдарыңыздар. Жакшылыктын үстүндө боло. Мына бул кишинин сөзү дари. Дуасын алып калгыла. Дуасын алып калгыла. Жумаш, Анарбек, кыз балдарыңа дуасын алдырып кал. Атанын дуасы чеп болот дейт. Мына экөөнүн дуасын алып, буту колун жууп калгыла азыр. Жууп калгыла. Бүгүн бар, эртең да турушу мүмкүн, бүрсүгүнү Алла өзү билет. Ай, о бүгүнү булар эле эмес, өзүбүздү да Алла Таала өзү билет. Ошон үчүн баардыгыбыз бири-бирибизге мейманбыз, туугандар. Сыйлашып калалы, урматташып калалы. Душман табылат. Душман бассаң турсаң баардыгы душман. Бирок эми туугандын ишинен душман болбой, бири-бирибизге жамандык каалабай, жакшылыгыбызды көрө билип, анан эми кемчилдиги жок адам болбойт. Кемчилдигиңерди көрбөгүлө, туугандар. Кемчилдиктин артынан түшүп айтпагыла дагы. Колуңан келсе жакшылык кыл, жакшы сөзүң айт, анан тууганчылыгың өркүндөй берет, Аллага жага берет. Ушулар маңдайыбызда болсун. Мына экөө тең кыйынсыган кишилер эле, мына үлүрөп алдыганда турат. Мен булардан кыйынсып аттым эле, мен деле быйыл кошулуп калдым. Баягы кимдир таягым эле жок болуп, ошондой болуп атат. Ошон үчүн, туугандар, силер үлгү ушул. Жакшылык болсун ушу. Амин, эми дуа кылып калган. Мен да бир айтып коеюн деп атам. Ошоюмун ушул чогултуп чай бергени баардык эргешиптерге белги болот деп үмүттөнөмүн. Ошойдун ушул беришин үлгү кылып эсептеп алгыла. Ошо экадегиле, ошо ябадегиле. Ошоюм бактылуу болсун, балдарынын үзүрүн келсин. Өмүр үстүнө барака берсин. Алла Таала иманын бекем кылсын. Эки дүйнөсүн абат кылсын. Бала чагасынан тынч, бай берүүчү болуп жашасын. Алла. 50 000 сом бере койсо эле кошойду айтасыз да, Анарбек деп. Анарбек, Анарбекти айтып калдыңыз. Анарбек менин алы күчүмүн барында. Барака versin. Ден соолукта болсун. Сүйүнгөндөн дагы жолдо иштеп аткан өмүрүңө барака берсин, балам. Ыймандуу бол. Алган жарың менен иштеңер. Неберелериңди сүйүп, чеберелерди сүйүп, өзүңдүн балдарыңды сүйүп жүрсүң. Дагы өмүрүңө барака болсун, балам. Эң бир зор сүйүнүчтүү, айрыкча картайып бараткан атаңар үчүн, абаларыңар үчүн чоң кубаныч болуп отурат. Аллахыма мактоолор жана шүгүрлөр болсун. Пайгамбарыбызга саламдар, салаваттар болсун. Биздин тегибиз, атаңардын теги ошой, балам, жаман жер эмес экен. Мен дайым сага жазганда да жазып жүрөм. Сенин тегиң да жакшы, тага журтуң да жакшы. Мына ошолордун бүгүнкү сага өркүндөп өстүрүп баратат. Бүгүнкү күндө ушу мына акам баш болуп, бизде зор ынтымакчылык сакталып келген болот. Мен өзүмү мактасам, аканы кийинки келиндерди көргөндө гана өйдө карап сүйлөдүм. Бетин тиктей алган эмесмин. Өйдө карап сөзгө жооп бере алган эмесмин. Мына ошол нерселер сенин апаңда да сакталды, балам. Мен дайым байкап жүрөм. Мына баара жакшы, эне жакшы, бала жакшы деген бар. Ал эми атаңардын теги жогоруда белгилеп айтып отурабыз. Ушу бааранын акыл эси менен эне айрыкча үгүтчүл. Ошонун айткан кеби менен мына, балам, жаман болгон жоксуң. Тегиңе жараша, ата журтуңа, ага журтуңа жараша, эне атаңа жараша сенин көрүнүктүү жасаган иштериң эл көзүнө да, тууган көзүнө да көрүнүп калды, балам. Бул эмнеликтен? Бул Аллахтын сага сүйүп берген насиби белеги болуп эсептелет. Мына ушуларды да туура кабыл алып айланып кетейин. Тууганды тууган кыла турган мына силерсиңер. Биз жогоруда айтып өткөндөй ынтымакчылыкты кенен сактап келгенбиз. Мына ошол үгүттөр силерге да жуксун демекчимин. Ошону сага окшогон билерман тууган гана билип алат. Балдардын аксакалы болгон атаң билип бере алат. Мындан кийинки дагы ушу ата бабаңарга сөз тийгендей ынтымакчылык болсун. Ишиңде ийгилик болсун, балам. Өзүңдө ден соолук болсун. Ата энең ар дайым маңдайыңда болсун. Сенин сүйүнүчүңө Бекунун сүйүнүчүн көргөн, Азизгүлдүн кубанычын көргөн ата эне болуп жүрүшсүн. Ушу бүгүнкү жасап аткан ишиңер Аллага жаксын. Аллага кызмат кылгандай болуп отурасың, балам. Мына мындай нерсени акам айткандай жасап коюш чоң эрдик. Ушундай жакшы нерселер ар дайым жүрөгүңөрдө болсун. Ыйманыңар түбөлүккө, кийинки балдарыңарга, небере чеберелериңерге чейин өтсүн. Ушу бала чакаңар менен тынч болгула, аман болгула, ар дайым ынтымак болгула, бири бириңерге канатташ, бутакташ болгула. Ооруңарды өйдө көтөргөн, жеңилиңерди жерден алып, бири бириңерге жардам берген бир туугандардан болгула. Өмүрүңөр узак узак болуп, бактылуу өмүр сүргүлө, балам. Ушу болуп аткан ишиңер баарыңарга, ата энеңе, бир тууганыңа, өзүңөргө насип кылсын. Бул үлгү. Ушу атамдай болуп, сен да канат бутагың жайылып, ошо 100-нчү неберелерди өзүң дагы ошондой насип кылсын Аллахым. Анаң, ушу балдарыңа жүрөгүң үчүн көргүлө, ушундай уулду кызды тарбиялап, силерге дагы чоң чоң ыраазычылык. Ушундай кылган иштериңердин баардыгы насип кылсын. Ушунчалык сүйүнүп, жерибизге батпай отурабыз. Баардыгыбыздын башыбызды бириктирип, ушундай сонун жерлерди уюштуруп коюпсуңар. Садагың баардыгы насип кылсын. Дайым ушу жолукканыбыз, чогулганыбыз, ушу майрам болуп, катарыбыз кемибей, ушу атамдар, абаларым, ден соолугуңуздар бекем болуп, ушу уул кыздардын урматын, сыйын көрүп, дайым ушу төрүбүздүн көркү болуп жүрүңүздөр. Чоң рахмат сиздерге, чоң. Тартып, тартып келгиле, неме? Мындай тартып келгиле. Өйдө көтөрөлү. Чабы? Ошондой экен да. Астында чабы. Жок, астын чыгарбайт. Ылдый жактан тартып. А мынадан мынага тарабайсыңбы? Чоң бул. Айт, Анау ары уялап салып алар. Бу кире. Алимай! Көтөргөндө. Мынаны мыяка. Мына сүрөткө тартып жөнөтүп койчу. Азамат, берип ал, Азамат. Ошо сүрөткө тартып. Азыр эметип турула, кийин оңдойбуз кайра. Байла, байла, сен. Байла. Байла, байла. Жолдардан бая. Чыккыла, болду, Азыраак сүйлөшүшүбүз керек экен. Сен мынча сүйлөсөң да сүйлөшөт. Байлай албаганыңар, чыккыла. Тарт, тарт, каты, каты. Кандай байлаңды тартып коеюнбу деп. Мындан нары терип кетти. Башканы терип кетип атат. Мошка терип. Ол да азыр урушуп атат го, байлай албайт экенсиң деп. Байлабагыла, эй. Мынабу нак кыргыздын аксакалы экен. Мына кыргыздын нак аксакалы экен дейм. Мына неменин, кыргыздын байбичеси. Ha, байбичеси. Алы өргүнөн да биз апаңыздын Калпаңар кийип сүрөткө түшөсүң. А, болду анда. Болду, болду. Кат кат тартып байла. Качтыр эле. Качтыр эле. Анан кимде телефон жок? Аркасына кетеби? Ана, сиздики? Мындайдан чоң.